Кумтөр Голд Компани жабык акционердик коомунун президенти Алмазбек Бартабасов Кумтөр кен жайынын жетекчилиги жана жалпы кызматкерлери менен жыйын өткөрдү. Анда компаниянын 2023-жылдагы өндүрүштүк жыйынтыктары, алдыга коюлган пландары тууралуу сөз болду. Алмазбек Бартабасов Кумтөр Голд Компани үчүн өткөн жыл ийгиликтүү болгонун айтып, Кумтөрдөгү иш ыргагын бир калыпта кармап, күнү түнү тынбай иштеп жаткан кызматкерлерге ыраазычылыгын билдирди. Ошондой эле компаниянын жетекчиси Кумтөр кен жайындагы жер астынан алтын казып алуу долбоору тууралуу да кенен маалымат берип, бул ыкма алтын өндүрүүнүн көлөмүн көбөйтүүгө жардам берерин кошумчалады. Жолугушуунун жүрүшүндө Кумтөр кен жайынын кызматкерлери Кумтөр Голд Компанинин жетекчисине кызыккан суроолорун берип, аларга ар тараптуу жооп ала алышты.